Мен ушуну айтып какшап келем. Мына Бишкектин мен кирбеген чайканалары же ашканалары аз эле да. Кыргыздын кыздарына барып туруп, "Не тамагың бар?" десе, "Говадина жейсизби, баранина жейсизби?" дейт. Мен айтам, кайсы орус кирип атат сенин чайканаңа? Говадина деген не дейм? Говядина деп дагы айтпайт да, говадина деп коет да. Баранина дейт. Жок, экөөбү тең жарабайт десем, курица жең анда дейт да. Не болдуң, кыргыз? Не болдуң? Мына сырттан келип, мына Өзбекстандан өзбек жигиттер, кыздар келип иштеп аткан кафелерге киргилечи, өздөрү менен өздөрү өз тилинде сүйлөшүп атат. Бирөө Акталаадан келген, бирөө Лейлектен келген, бирөө Алайдан келген, үчөө отуруп алып орусча сүйлөшүп атат. Айнанайын кыздары, мен айтам, кыздар, уят эмеспи? А сүйлөп отургандарын уксаң, кулагың түшүп калат. Себеп туура эмес сүйлөйт да орусча. Ты зачем опоздал деп коет. Кыз баладан сурап атат. Задержка деп коет анысы. Мен койбойлубу кыргыз? Кыргыз, келчи өзүңдүн тилиңди биринчи кезекте өзүң өзгөртчү. Мен мына жигит сүйлөп атканда улам өзгөртүп атып өзүм уялып кеттим. Сразу түшүндү, дальше кетти. Мына кыргыз телесин карагыла. Мен ошолор деле өзгөрт. Башта Кыргызстан обондорун аябай мактай берип көз тийди окшойт да. Салам обонушка десе обонтай деп коет эле. Оңдоп коюшат. Азыр оңдобой калды алар дагы. Мен подружкамдын туулган күнүн дегенде курбу кызыңыздын деп оңдоп турушчу эле. Кыргыздар келгилечи. Бири-бирибизди оңдойлу, ушу уялбайлычы. Капа болбойлу ошого, Мен ушул тейлегичтердин баарын айтам да. Келип эле мага орусча сүйлөйт да, "Здравствуйте, ассалому алейкум" деп. Саламатсызбы деп. Кыргыз тилин мен кыргыз болуп мен көтөрбөсөм, менден башка бирөө көтөрбөйт. Сен кыргызсыңбы, сен көтөр, сенден башка бирөө көтөрбөйт. Эки кыргыз бири-бириңе привет дегенди токтот. Братан дегенди токтот. Если что дегенди токтот. Мына могу жерде полковник Коргонбаев отурат. Мен ушу кишини дагы десем, ушу киши да кээде телеп өмүр бою аскер кызматында жүргөн. Полковник Баткенде кызмат кылып жүрүп, өзү мына Баткенге келдим. Эмнеге айылдык турмушту көргүм келди дейт. Мына Талас областынын кыргыздын мыкты жигити. Аскер кызматы. Ошол жактан түндө 12-де, түндө 1-де мага телефон чалат да. "Ассалому алейкум, Алахан Кемсанбаевич. Кандайсыз, жакшыбы?" Кубанасың. Так сүйлөп баштайт. Бу киши деле кыргызча сүйлөп баштаганына бери дегенде 3 жыл болду окшойт, туурабы? Жолдош балам. 3 жылдын ичинде кандай керемет сүйлөп калды. Себеп адамда өзүндө каалоо болуш керек экен, эрк болуш керек. Мен ыраазы болом ушул кишиге. Жаштар, жигиттер, кыздар, силер өзүңөр баштагыла, келгиле. Таза, нукура. Анан силердин үстүңөрдөн берки сүйлөй албагандар күлөт. Тилинен чаң чыгарып көрчү. Тили менен буудай орот деп коет, Тилиң менен буудай оралбай, сен жөн эле мындай бир жип кесип көрчү. Бул кыйын маселе. Тилдин маселеси кыйын. Келгиле өзүбүздүн тилибизди да, дилибизди да, динибизди да сүйөлү. Кыргыз бололу. Жакшы маанисинде сөздүн.